Менің қатыным ғана. Насым да. Насым сен Танда, танда. Не, Айтқам, кешке айтқам мен, кешке айтқам. Достым мен, енді ойлаған емеспін, күндіз ұйқым келеді деп. Тамаша аштың ба? Тамаша аштым. Чорик, чорик. Рахмат Кундуз. Бир гана кыз күлгөнө жимшип көз көрмөй калат экен. Жүнчө баарын ушунта калсың, э? Акина, эмне нереге? Эй, Маке? Маке же Маке. Кайсы Маке? Майрамбек, Майрамбек. Майрамбек. Кутумбазым не кыла кайсы? Кимин үстүндө жатат экен деп издеп жүрөйүн анан кийин жетип. Кай якта жүрөт бул? Рахмат, рахмат Айзы. Не, о, досым. Аз досым, 1 минут. На, бизде вид ушунда болот. Э, чындай, сен кутумбаз. Бул дүйнө, бул дүйнө токтобойсуз деп жетип. На, кей. А. Мой краш. Краш. Номер один краш. Алген, короче, барына краш. Ой, кеч, дидарың, өзің өзің краш. Самооценкасы не? Конечно, Арген сұлу. Айта дей. Красавица. Вот красавица моя. Эме? Турме пешинин оту. Турлет тошут, чок ма? Аруган э? Аржан алага кеттим, түшүп кеттим окшойт э? Мен атыма? Иә. Ал мен кыдырып жүрөм го. Алкаш кетип калган го. Сен эмне тиричилик кылтасың? Отун жардым. Эй, кумаш. Тайынча. Таппайт нам экөө бир бирибизди. Таппайтабыз. Кап кара болуп. Ал жаңа? Тамаша. Кимилче. Эфирде. Тұрған екен азды қаңғы бетті? Қой өт. Намазға кеткенде қой бөм деген. Напам. Шата. Эфир жок. Кап коюп капбыз окуя көз э. Күнгө туруп алганбыз бизе билбейм. Мен өз күнгө күйүп кеткем. Мен дагы. Бул күндү сагынганбыз да биз Москвада жүрөр. Энергия. Биз эч кандай алып качуу болгон жок. Просто гана эмне деп коет эле? Таанышуу. Тааныштыруу. Келиңиз менен тааныштыңыз а. Кандай экен? Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Болот деп койсоңуз. Супер. Болот деп койсоңуз. Болот, бактылуу болсун. Эми кичине ырмын кылып койдук да, кошуналар. Мен зот салам эже келин кут болсун дейт эми. Айсакын эже. Кулук, кулук, кулук. Сындай салкын кылып көчтүрөт эмес. Шерде өтө. Салам айтпа. Той качан деп той буйурса. Эки айдайын. Эки айдан кийин э, Рамазандан кийин э. Вот, аржан келе. Көрүнсүң? Жака турсаң? Эши ысык эле отуруп. Ябысык. Эми айзирек кызганатып, карындашым кызганып, бир ыйлап апаны. Аллады. Бир ыйлап, бир кызганып мени. Кызганмадым да мени. Мен муну көргөн жокмун десем Арген. Алда. Касылып элек. Кандай жок көрсөң. Жөн эй. Мен көрбөпмүн да. Жөн мен азыраак кеткен. Ошондой жакшы келип алдыңбы? Кыргызстан бар тынч ба аттаң бар атаңда? Няк аттасын, күн тастасын. Вот, апа. Кандай экен келдиңиз? Зор. Супер. Пусна знайдың. Ой, Кудай деген адам ама алдачу эле. Эмеде башкача көрүнөт экен да? Эмнеде? Эфирде? Эфирде. Жанынан кандай?